Жаңы жыл тоскон инсан Аллахты сөккөн менен барабар. Жаңы жыл тоскон инсан Аллахты тилдеген менен бирдей күнөөгө батат. Акылыңызга келиң, салютту токтотуп, 31-декабрь күнү жайыла турган дасторконду токтотуп, кадыресе адатка айланган кечээги мурдагы күнкүдөй эле дасторконуңуз жайылсын. Жаңы жыл бизге молчулукту, токчулукту алып келсин дебегиле. Молчулукту, токчулукту Аллах берет, жаңы жыл бербейт эч качан. 365 күн түгөнүп атат. 365 күндү арак, зина, ушак имиш, уурулук, адам өлтүрүү, бирөөнүн абийирин жыртуу жана башка ушундай толгон токой балит балчык нерселерди 365 күн ушундай жасаган.